Кече тайпалык баскычтан сурулуп чыккан 8 команда бүгүн плей-офф ойношту. Тактап айтканда, улам утулган команда оюндан чыга берет. Демек, таймаш кызуу сүрөөн күч. Оюн алдында тактикаларды тактап, каршылаш тараптын алсыз жагын даанылап билүү зарыл. Алгач эле президенттин командасы менен элчилер тайпалары беттешти. Нуртасын Жетибаевтин берген тобун дарбазаны көздөй таамай мейлеп, президент Садыр Жапаров турнирдин экинчи күнүндө алгачкы голун жаратты. Оюн кыйкырык сүрөөн менен коштолуп, жыйынтыгында 3-0 эсебинде президенттин командасы жарым финалга чыга алды. Андан соң катуу таймашта спорт жылдыздары, ден соолук, ыйман тайпалары кийинки баскычка чыга албай калса, спорттук федерациялар, коопсуздук жана достук командалары жарым финалда беттешүүгө даярдык көрө башташты. Каждый суббота күнү саат 4-тө тренировка кылаттык. Бүт команданын оюнчулары менен ошо буюрса жакшылыкты калып атабыз, утканга аракет кылабыз. Күчтүү командалар да бар, көрүп атасыңар, оюн таза, чын болуп атат. Турнирде мурас деп аты да жөн эмес. Бул баягы эмне, бул биздин жаш балдарыбызды жакшынакай бир сергек жашоого чакырабыз. Ошол жерди дагы бир пайдаланып, биздин Федерация футбол Кыргызстанга дагы ыраазычылык билдиребиз. Как вы знаете, совсем недавно прошел саммит ЕАЭС. Өзүңүздөр билгендей, жакында Жогорку Евразия экономикалык кеңешинин жыйыны өтүп, көбүнесе ал жака даярдык көрүп жаттык. Бирок кече эки жолу жеңишке жетип, жаман эмес жыйынтык көрсөттүк. Бирок баарынан маанилүүсү биз бул жерде жаңы адамдар менен таанышып, жаңы алакаларды түзүп жатабыз. Биздин президентибиз Жапаровдун Нурдулеш ушундай инициатива менен чыккан болчу да, кандай бир жаңы салтты киргизип, мураки спорт аркылуу ден соолукка баралы деп, улутубуздун дагы ден соолугу, аң сезими оңдолсун депчи. Жарым финалдык беттеште президенттин командасы менен достук тайпасы оюн талаасында күч сынашты. Эки команда тең мыкты даярдык көрсөтүп, оюн 3-3 эсебинде тең чыгуу менен аяктап, пенальти дайындалды. Топту 11 метрден тебүүдө президенттин командасы бир упай менен айырмаланып финалга чыга алды. Азыркы кезде дүйнөлүк чемпионат өтүп атат. Ошол дүйнөлүк чемпионат көрсөтүп атат. Азиянын командалары, Европанын командалары менен Түштүк Американын командалары менен таймашып, ошолор менен бир деңгээлге жетишип жакындашып калган. Мына ошондуктан бизде дагы футболду өнүктүрүш керек. Да, футбол мне очень нравится. Игра идет очень активно. Здесь очень много хороших болельщиков, так что такое хорошее настроение создает. Аябай кызыктуу болуп атат, жакшы болуп атат. Командалар былтыркы караганда быйыл эмелери өсүп тур аябай. Уровень. Сонный войн болота, Тайбаса, Багаджа Ватас. Мы болеем за Восток и хотим, чтобы они выиграли. Но победит сильнейший все равно. Спорт федерациялары менен коопсуздук тайпаларынын финалга чыгуу үчүн беттешүүсү да катуу болуп, 3-2 эсеп менен спорттук федерациялар жеңип кетти. Андан соң Кыргызстан эл ассамблеясынын достук командасы менен коопсуздук бет келип, күч түзүмдөрүнөн түзүлгөн тайпа 2-1 эсебинде 3-3 орунду камсыздады. Андан соң оюн талаасында финал үчүн айыгышкан таймаш башталды. Эки тайпа тең мыкты даярдыкта. Президенттин командасы менен спорттук федерациялар ортосундагы бүйүр кызыткан оюн болду. Улан бир команда гол киргизип эсеп 3-3 болуп теңелип келе жатты. Убакыттын бүтөрүнө аз калганда спорттук федерациялар футболчулар өзгөчөлөнүп дагы бир гол киргизип финалдык оюн 4-3 менен аяктады. Ушул мамлекеттик, мамлекеттик эмес уюмдар, мына молдолордон, жалаң жаштарынан келип кайрылып атышат. 40га чейинкилерди дагы бизди да уюштуруп бергиле эмки турнирге деп. Ошондуктан мен балдарга тапшырма бердим. 20 жаштан 40 жашка чейинкилер дагы кийинки жаздын күнү май айындагы турнирге Кудай буюрса катышып калышат. Бул деген сөз ушул жаштардын футболго эмес, жалпы спортко кызыгуусу деп билем. Бул абдан жакшы жөрөлгө. Спорт ден соолуктун булагы дейт. Ден соолугу чың улут, ден соолугу чың өлкө болот дейт. Ошондуктан спорт дайыма биздин жашообузда болуш керек. Мен сөзүмдүн башында айттым эле ачылышында. Спортто жеңишти сатып ала албайсың. Күч менен гана аласың да, күч атасын тааныбайт дейт. Мынакей сиздерди жеңишиңиздер менен куттуктаймын. Кут болсун. Дайыма жеңишке жетишип жүрө бергиле.
Андан соң турнирдин сыйлоо аземи өтүп, анда мыкты дарбазачы наамын спорт жылдыздары командасынын оюнчусу Абдужалил Юнусов алды. Өзү дзюдо менен машыккан спортчу 2 күндүк оюнда Шамдагай голкипер экенин көрсөтүп, коштоп келген сүрөөнчүлөрүнүн гана эмес, бүтүндөй спорт комплекстегилердин мактоолоруна татый алды. Ал эми эң мыкты чабуулчу номинациясын каршылаштарынын дарбазасына 7 топ киргизген. Спорттук федерациялар тайпасынын футболчусу Аскарбек Эрали уулу алды. Ал эми турнирдин мыкты оюнчусу деп достук команда Командасынын оюнчусу Эмил Бекап Саматов табылды. Ал эми коло медальга ээ болгон коопсуздук командасы 200 000 сом алса, күмүш тагынган президенттин командасы 300 000 сом сыйлык алды. Ал эми мурас достук турнирнин чемпиондору болгон спорттук федерациялар командасы кубок менен кошо 400 000 сом акчалай сыйлык менен да сыйланышты. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.